Bakayda rayonduk madaniyat bölümünün yıl başından beri eldin emgekten keyinki es alosuna toluk şart tüzüp berüü maksatında atkarılgan işleri turalay tüp berebiz. Aprelden baştap madaniyat üy, muzey, kitapkanalarda iştegen mekeme kızmatkerlerinin aylık mayanaları 100% jogorladı. Bu bizdin eldin madani ağartuusu üçün özübüzgö şık berip, jaŋı dem menen jandanuuga jardam berdi. Алардын бардыгы маданият үйүнө жайгашкан маданияттын бөлүмүнүн жигердүү саясаты менен жүргүзүлүүдө. Биздин маданият үйү райондун так ортосундан орун алып, жергиликтүү элдин жана келген коноктордун маданий эс алуусуна эң жакшы ыңгайлашкан. Ошондой массалык иш-чараларды өткөрүүгө өбөлгө түзүп, өзгөчө айыл өкмөттөн баштап жогорку кеңештин эл менен болгон жолугушуулары биздин концерттик залда болот. Дал ушул чоң бөлмөнү жакын арада ремонт иштери жүрүп, ал соңунда бардык бөлмөлөр сырдалып, акталып чыкты. Чогулушка келген катышуучулар таза залда, жумшак орундуктарда орун алып жайгашып калышат. Мунун аркасында биздин эмгек жаматынын дем алыш күндөргө жакын иштеген иштери жатат. Жайкы каникулдарда бизде кошумча иримдер ачылуу алдында турат. Атап айтсак, нерселердин жан дүйнөсүн байытууга багытталган курчак театры жана жаштар борбору. Мен ушул жерде көркөм жетекчи болуп иштейм. Азыркы убакта бардыгы телефон менен балдар, жаш балдар алек болуп калды. Тарбиялык ушул өзүбүздүн колубуздан жаралган курчактар менен көрсөтөйүн деп өз ыктыяры менен ушул маданият үйүнө иштеп жатам. Анан бул жерде жалгыз иштеген жокмун. Бул жерде мына китепканын кыздары бар, культуранын кыздары бар, маданият кызматкерлери, жаштар комитетинин балдары бар. 4 мектеп, 4 бала бакча бар. Кайсы убакта келсе, ошо биздин маданият үйүндөгү курчак театры ачык. Биз дайыма тосуп алганга аракет жасайбыз ошолорду. Жыл башынан бери бизде 12 концерт, 2 театр коюлду. Көпчүлүк өзгөчө улуу муундун өкүлдөрү биздин концерттер аз болуп калганын айтып калышат. Алардын эң негизги себеби пандемия менен интернеттин өнүгүүсү. Замандын нугуна жараша биз сахнабызга интерактивдүү жасалгалоону көздөп, жаштар борборунун базасында медиа студия уюштуруунун пландап жатабыз. Андыктан алдыда дагы ардын иштер турат.